Кайрадан эле Нокен Өскен акенин жанына келдик. Бүгүн Өскен акадан төрт ат чыгат экен, достор. Бул биринчиси торат. Анда эмесе тораттын маалыматын алайлы. Өскен ака бул жакта. Өскен ака, кандайсыз? Жакшы, укам, жакшысыңбы? Жакшы, шүгүр. Бул аттар жыйылып калыптыр да. Мына. Көп калды, кудай кааласа. Анда эмесе биринчи ушул тораттан маалыматын берели, э? Бул кандай ат, жашы канча, бою, улагы, бир четтен Муну айта кече бериңиз. Базарогондон бир Арген деген врачтан алып келдим. Бою 1,50-ке тартып ала берсең, 1,50-тен үстүнүрөөк экен өзү. Анан жашы 2 азыр. Азыр мына эч кулактын сезону башталып калды. Эч кулакка даңал жүгүрөт экен. Кечээ ойнодо эч кулакка чаап көрдүм. Азыр видеосу хам бар. Улагы жакшы. Улагы мощный, келеси хам зор, качканы хам зор экен. Мына, достор. Алиги эч кулакка кат издегендер болсочу. Тездиктери, небелери, келеси дагы мощный экен. Кечээ ойнодо улак болот эле, алып барып чаап көрдүк да, текшерип. Жакшыбы? Зор, өтө зор. Уят да, кудай кааласа. Мына эми порода өзүбүздүн эле жылкылар экен, э, көрүнүп эле турат. Ошо дыйкан баланын алым жашынан чоңойткон экен өзү. Таанымал эле жылкы. Ооба. Ошо парселиктер бар тааныйт экен да муну. Беререк келиңчи. Өзү хам айтып атты, келеси дагы зор, чыккандары хам зор деди. Аты. Эч кулакка чаап көрдүм кечээ. Кабагы, көкүрөгү, ичкериги кичине тойтугураак экен, достор. Кечээ тырмагай өсүп калыптыр. Кабарына толуп калган. Буюрса, бул биринчи ат. Маалыматтарды болушунча кыска кыска кылып чыгарабыз. Улагы жакшы ат экен. Өскен ака, бул баасын кандай коесуз буга? Баасын 190 миң сом кеми бар. 190 000. Бул өзү чоң пулга хам сатылбаган ат экен да. Анан ошо акча зарык болуп калды дегенден алдым эле ушуну. Мына, буюрса, улагына жооп бересиз. Улагын айткан жерине алып барам, чаап көр, анан берсе боло берет. Мына, теке улагына жооп берет, достор. Буту, колу, жеп ичиши жакшыбы? Таза, жеп ичкени жакшы, буту колу таза. Жооштаган экен бала чакага дагы неге. Ушу алдыңкы буту ичкериге тойтугураак экен жанагы кичине. Эми ал эч кандай айыпка кирбейт, негизинен эле ичкериге тойтукту табыш кыйын деп коет да. Анан сыртка тойтук болсо, ал опасный деп коет. Бул баасыны канча дейсиз бунун? 190 кеми бар. 190 000 кеми бар. Улагы зор экен. Кечээ өзүм алып барып текшерип көрдүм мунчу. Кыйкырсаң кичине секирет экен да, зор барат экен да келегечи. Бурулгандары хам жакшы, келеги барган. Анан улак чалттым эле, эч кулак эле. Мен өзүм чынында мындай тартып чалыптым да, кое берсең өтө күлүк ат экен да. Күлүктөн, э. Мына, достор. Видеосу хам бар го, эмесе Бул кошо жүктөп коебуз. Сурагандарга көрсөтөбүзбү? Аха, биринчи атыбыз, достор. 190 000 кеми бар, улагы ишеничтүү, буюрса, ден соолугу жакшы ат. Азыр мындан кийинки аттар чыгат, каналдан алыстабай туруңуздар. Мына, бул Өскен аканын экинчи аты, Сургоён. Алтын аканын аты бул, а? Сургоён. Болду, кайтара бериң, мына жерге келип туруң. Өскен ака бир сыйра маалыматын берсин. Мунун ары бери кыйнабайлы. Болуш. Бул өткөнкүдөн иштери тартылып кетиптир го бунун. Улакка чаба берди зараса. Улакка үйрөнүп калды. Чабаты. Бул үйүрдө эле жүрүп, анан кийин колго келди эле, а? Ооба, айгырда жүргөн жеринен алып келген. Жай бул мына жазда айгырда жүргөн да. Бул эми далилдеп бериң биздин көрүүчүлөргө Сургоёнду. Муну али оно 8 мартта али Жума мурашка бар, дакандарды баккан. Ооба. Ошол бүт адресин далилдеп берет, ошо врачкадан алган. Сургоёндун небереси деп ошол далилдеп берем деп атат. Видеолору хам бар экен ошодо. Сургоёндон алиги айыра коюп, Сургоёндун линиясынан кулун көбөйтөм дегендер ушуну алып айгыр койсо болот да, айгыры таамай. Улагын үйрөнүп калды мындай. Келеге баргыча кичине гелжиктейт да. Анан жетелеп ичине эле киргизип койгон болсоң, ичинде зор барат нары. Жүрө берет нарагында. Келен ичине эле кирип койгон болсо, жакшы барат. Бул Анан жүгүргөндөрү өтө ылдам ат анан. Жаман ылдам ат. Бул канча болуп калды? 1,5 ай, 2 айдын тегереги болуп калды окшойт да колго келгенине. Ооба, бизге келген. Жеп ичиши баары жакшыбы? Жеп ичкени жакшы. Ону укам тындырбай улакка чаап койду да. Эч кулакты чаап, кууп. Буту, колу, ден соолугу таза буюрса. Колу таза, ден соолугу зор, тел куругу жок, жоош ат. Мына, бою да жакшы бунун. Тургоян Достор. экенине далилдеп берем. Боюн тарттыңызбы? Канча? Бою где-то бир 60ка жакын бар да. Ооба. Ошол жактан 60. Ошол жака бир секейин бастырып келиңчи. Туягына кар толуп, анча Кар мынча туруп аксагандай көрүнүп калды. Кар толуп калыптыр да. Аксабай таза буту болуп. Сыны зор. Айгырда жүргөн ону башка да далил менен айгырга жүргөн нерсинен далилдеп берем. Сыны зор экен. Бул Өскөн ака, баасын канча деп чыгарасыз бунун? Баасын 210 миң сом болсо сатам экен. Кичине кеми бар жолу. 210 миң сом. Ооба. Достор, Сургоян мына 2 жыл катарынан үйдө жүргөн, кийин сатылат дегенде Өскөн ака өзү алган болчу. Өскөн ака экөөбүз алганбыз. Үйүнө келгенден кийин Өскөн аканын бир тууган акеси бага бересиңер деп бизден алып койгон эле. Мына азыр тарбиялап, жакшы кылып койгон атты. Бул биздин экинчи атыбыз болду. Мына 210 миң сом деп чыкты. Буюрса, азыр үчүнчү ат келет. Бир чаап койгонуң да яман ылдам эле. Кой бериңчи. А, жаныбар ай, башкача чуркайт экен а. Жүгүрүшүндө Ынтылышы. Сөз жок. Улак ачкандан дагы мощный жүгүрөт э. Оборот өтө жакшы экен. Өтө тез. Машалла. Достор, ушундай маалымат болду. Достор, үчүнчү ат буюрса ар кандай адамга түшө турган аттардын бири. Мына баасы жеңил болот дейт. Өскөн ака, бул кандай ат? Кантип келип калды? Бул ону бизде Камтерим деген жерде араб меле бар го. Ошол жерден бир Үмүт деген баланы алдым. Араб маланын атыбы? Араб меленин аты. Жашы жазга 3 асы экен. Жазга 3 асый? Ооба. Азыр 2 асый? Азыр 2 асы, жазга 3 асы. Бул Анан ден соолугу, буту, колу баары жакшыбы? Ооба, буту колу таза, ден соолугу жакшы. Жеген ичкени хам жакшы экен. Аттын Анан формасы жакты мага. Кычымы хам зор экен. Формасында өзүн алып жүрүштөрү кенен эркин жылкы экен да. Эч кулактын аты. Чабып жүргөн бекен? Ооба. Эч кулакка жакшы жүрөт экен. Алиги бир 5-6 айылдын улагына жараса хам бир 3-4 айылдын улагына жарай турган ат да. Мына, достор, ой пикирибизди жазып калтырабыз. Кандай жылкы экен? Жоон экен. Бул колго жоош бекен, ака? Колго жоош экен, ишке дагы бар экен, рабочийге дагы зор чөт экен. Жоон жолпу, жеген ичкени жаш балага дагы жоош экен, үйгө кол караганга жоош ат. Анан баасы дагы өтө жеңил экен а. Баасы 140 миң сом, кеми бар, зор кылып, мындай дыйкан адам болсочу, мындай алиги Мени түшүнөт деп коем. Дыйкан адам болсо, же ошол адамдарга берем арзаныраак кылыпчы. Мына, достор, ооба, эч кандай миллиондук ат эмес. Мына өтө жөндүү ба. Базарда деле азыр аттардын ценалары болду ушундай токтом бир топ эле жогору болуп атат. Аттын кабагы негедир мага жакты ушул ат, көрүнүшү, өзүн алып жүрүшү. Кичине багып койгон болсочу, жандыры. Жоон экен а. Ошондойрактан бир кой берип коелу буну дагы. Маалыматын дээрлик айтып бүттүк, достор. Ан караңыздарчы. 140 000 сомго. Ким берет мындай атты, э? Бул үчүнчү номердеги өскөн аты. Тарбияны жакшы алган экен, э? Көп минилген экен ат. Атта миниле. Анан башын алгандары, атка баргандары хам зор барат аткачы. Кечээ ат салып көргөм да. Салып койдуңуз. Бир чоң эле атты ордунан жылдыра болгон бурундан. Мына. Кичине багып туруп мындай минсең, узакка мине турган ат экен да. Али универсал ат да. Булакка дагы, ишке дагы. Бул ат сразу эле сатылып кетсе керек. Өзү негизи эле чыгарган аттарыңыз тез эле сатылып кетип аткан сизге. Мына. 140 000 кеми бар, достор. Үчүнчү номердеги ат. Мына, үч асый жазга. Улактары да жакшы дейт. Ооба. Эми 2-3 айылдын улагына жарайт, зор жарайт. Достор, төртүнчү ат. Мына. Көкчө жаныбар. Семиз экен эми. Бул маалыматы кандай болот бул? Өскөн ака. Бул Жашы канча экен азыр? Мында жаш 3 асы жазган. Азыр эки асы. 2 асы. А баягы азыр 2 асы ям азыр. Жазгы 3 асы. Ден соолугу, буту колу тазабы? Колу таза, ден соолугу зор. Өз картасына айтат го жеген. Курсагын карап. Аябай мындай толук экен. Бул минилип эле турган атпы же токтоп турган Ошо атпы? бир 5-10 күн туруп калган ат да. Мына. Чаткаяктары аябай кенен экен аттын. Эми бул өзүбүздүн кыргыз жылкыларда бою чак болот, жоон болот. Эми чоңдору эми редко да, 1.60тары чоңго кирет. Бунун бою канча чыгат? Бул деле ошо 1.50 тегереги окшойт. 1.50 тегерек да. Жоош, жоон жолпу бирок али мингенге. Мунун эмнеси бар, эмнеси жок экенин билбейм экен, чынын айтсамчы. Улагы эмне экенин дагы билбейм. Базарга кирди, алдыңыз. Ооба, муну базардан алдык. Анан алиги рабочий ат сурагандар болуп атты эле. Өгүндөрчү. Акчасы жөндү. Акчасы жөндү, мындай жоош, ишке, бала чакага жоош ат алып берчи дегендерге. Атайын ушул атты алып келдим. Мына, достор. Жоон экен өзү, буту колу дагы жакшы экен. Жазга үч асый. Бул үйүрү, улагы тууралуу маалымат жок экен да. Эч немен сурабаган. Талаш болуп эле алынып калды деп. Ооба. Мына Ошо өзү бирөөлөр негизи алган экен, аларга пайда берип алдым да. Негизи аябай эттүү экен. Берирээк келиңчи. Кабактары башкача экен аттын. Куяктары эми ооба, куттар, стакандар эми зор. Колу кандай шишик тебеленген жери жок экен. Жоош ат. 1.50ке жетпей калат окшойт, э? Боюбу? А? Эме өлчөп алык да, 1.50ке жетпей калат окшойт. Мына. Семиз ат, жоош ат, мингич. Бул качантан бери колдо бул? 2 күн болду. 2 күн болду. 3 күн болду. 2 күн болду. 2 күн болду. Ат ээсинин маалыматы кандай болду? Кантип берди? Ошолордон сүйлөйлү анда. Буну бирөөлөр алган экен эле да, пайда берип алдык да. Мына. Анан эч баласынын эгесинен сурабадык. Билбейбиз деңиз, э? Эми хозяиндан албадык да, ортодо бирөөлөр алган экен, ошодон алдык. А, болду, түшүнүктүү. Эми муну али рабочий ат сурагандарга эле. Ооба. Акчасы жөндүү экен, эми көпчүлүккө бул туура келсе керек. Буту колу дени сакпы, таза Жакшы. болгону. Мен үйгө алып келип чөп берип атам. Сары чырмак, али беденин ичинде сары чырмактан жеп атат го. Жеп ичи Денеси жакшы жок каттуу тең. экен, э. Кара. Анан бул баасыны кандай коесуздар? 130 000 сом кеми бар. 130 000 кеми бар. Мына бир азыр бизде Жалал Абадта негизи кулундун баалары дагы ушул аттын эле баасындай болуп кетти. Даже андан дагы өйдө болот, а. Мына буту колу таза экен. Негизи ушул аттарды минсең, жайлоого минсең дагы, кайсыл жака минсең дагы зор да, жана чоң аттарга караганда. Эми жаш балага эч кулак эле жарайбай кабатасың, кара куштуктан. Эми баасына жараша ат, достор. Жанагы азыр ат тартканы барсаң, улагы бар аттарды көрүп атасыздар, ценалары эми 60 өйдө болуп кетип атат жылдан жылга. Бул эми жөнөкөй эле бир ат, достор, акчасы 100 Аркасынан бир көрсөт го, аркасы эми могун жерде. 130 000 дедиңиз, э? Кам бар. Мына кар толуп калып атат. Ооба. Бияка басыргын, мына капталдан. Өзү ылдамат экен жүргөндөрчү. Бир кой бериңчи, бир чабып коюңузчу. Ошо менен аяктайлы, достор. Мына бүгүн Өскөн акенин жанына келдик. Буюрса, төрт ат чыкты. Мына эл сураган аттар, эл талап кылган аттар баары эле баасына барып такалат го. Өтө арзан баада чыкты аттар. Болду. Буюрса, кимге жаккан болсо, сүйлөшөсүздөр. Биз себепкер, биз тартып көргөзүп беребиз, колдон келишинче маалыматын алып беребиз. Калганын эми мына Өскөн аке менен байланышасыздар. Буюрса, бүгүнкү чыгарылышта мына үч көк ат чыкты: сур коён, бул, мындан башка дагы бирөө, бир тор ат чыкты. Тор ат эми ал улагы күчтүү ат экен. Булар базардан алынган ат. Ушундай маалымат болду нокенде. Анан Өскөн ака, эми сиз алып сатып иш кыласыз да. Ушул аттын үстүнө ат бериппи же ушундай алмашып келише турган, келишип бүтүрө турган жактары хам Мындай варианттары хам бар. карала берет да эми. Ооба. Эми ал али чоң улакка жараган аттар болсо, ушундай кылам, а. Эми мына өзү рабочий ат да, мына бир дыйкан адамга чө турган ат да. Бул Эми пулу деле жөндүү эле, 130 000 сом кеми бар. Бир дыйкан, мындай жакшы адамдар болсо, жөндүү эле берем ушул аттарды. Мына сур коёнуңуз тууралуу, эгер сур коёнду мындай ордуна ат берип, алып Боло берет. үйгө коеюн десе, Боло берет. болобу? Мындай рабочий ат береби, Боло берет. улактын аты береби? Өзүңүз алышты билесиз да, кайсыл атка кандай баа беришти, келишсе болот, а? Келишсек боло берет, атка алмашсак деле. Мына, достор. Разницаларын сүйлөшүп алабыз. Мен кошо турган жери болсо, мен кошуп берем, ал кошуп бере турган жери болсо, ал кошуп берет. Келише беребиз. Мына, соодасы болот, достор, ар кандай жолу менен Мына каралат. эки көк аттычы, азыр муну менен муну мурдагы чыккан жанагы 140 000 сом. Ушулар мындай жакшы аттар экен да, мындай жоош, бала чакага мингенге. Анан ушуну бир дыйкан адамдар, эле ат издеген адамдар бар го. Эми мага, мен али пулга өчөшүп эле бирөөгө кымбат саткым келбейт да. Жакшы адамдар болсо, жакшы аттарды алса, мындай мен өзүм курсант болом да. Ошондой адамдар болсо, арзан эле берем ушул аттарды. Мына, достор, ушундай маалымат болду. Ооба, негизинен эле эми бул ат базарда деле андан жогору айтылса керек. Базарга Карап барсам көрөсүздөр. деле ошол пулдарга сатам да мунулардычы. Ооба, базар баада чыкты да ошол үчүн, а. Анан өгүнкү карагер атты чыгардык го кечегиде. Ошол аттычы үстүнө алды 50 000 сомго чейин пайда беришти да сатылгандан кийин. Сиз саткан адамга? Мен атты бере элекпиз, бирок эгесине. Эгеси жарым пулун берип, жарым пулун бүгүн берем деген да мына. Биринчи. Мына эми жанагы соодада лабиз бар го, кандай соодалашсаңыз, ошого амал кыласыз да. Эгерде мен ошо акчага ооп кете турган болсом, ушу 50 000 сомго сатат элем да. Ошо аксакалга ат болуп калсын деп, ат үйдө турат. Пулун бере элек бирок. Пулун Айткан толук күнү берип. мына бүгүн берем деген да. Буюрса, соодаңыздар бүтүп калсын. Бүгүндөн кийин дагы ошо бир эки үч күн күтөм ошо аксакалдычы. А болбосо сатып берем. Анан өзүнөн уруксат алам, айыл деген болсо, анан сатам. Мына, өмүрүңүзгө береке болсун. Мына ушундай, достор, Ноокенге келе бересиздер. Ассаламу алейкум рахматуллах ва баракатух.